Кабыр азабын ойлоп корком. Анан да жердин кысуусу. Аялым үстүмө чыкса, дем жетишпей калат. Жер кысканда эмне болор экенмин дейт. Жердин иши бүткөндө эки периште дүкүлдөтүп сабап кирсе, эмне кылам? Кабыр азабы эмес, кабыр жыргалы барбы? Эки периште жакшы маанайда тосуп алуу үчүн кандай амал кылышыбыз керек дейт. Бар. Кабыр ырахаты бар. Кабыр ырахаты бар. Бул боюнча сабакта көп айтканбыз, акыйдаларда айтканбыз. Амал кылыш керек шарият боюнча. Бир эле мисал, жанагы кабыр азабын сактай турган нерсе ушактан алыс болуш керек, анан заарадан тазаланыш керек. Заара кылганда шымга чачыратпаш керек. Ушул ачык айтылат. Анан калган баардык нерсе дин менен жашаш керек колдон келишинче. Коркконуңуз жакшы албетте. Коркконуңуз жакшы. Анан жанагыдай коркунуч болсо, анда аткарбаңыз, андай кылбаңыз. Аба жетпей калса. Куранда келет да, өзүңөрдү жамандыкка түртпөгүлө деп. Анан аба жетпей калса, өзүңүз жамандыкка түрткөн болосуз да. Ошон үчүн ал этият болуңуз. Аял күйөөсүнүн абретін өпсө арам деп коюңчу дейт. Көбөйүп баратат жаштар дейт. Өзүң айта бер арам деп, арам деп айтып атсаң сен. Мен айтам. А мен айтайын, мен эми ар ким өзүн өзү билет, өтүгүн төр билет. Ар ким өбүшсө өбүшө берсин, эмне кылабыз биз эми? Бирок бирөөнү бирөө мажбурлаганга болбойт. Макру. Эркек аял абреттерин өпкөн, албетте, адепсиздик катары бааланат, бирок аны арам дегенге шарият жол бербейт. Бирок мажбурлабаш керек жубайлар бирин бири. Кааласаң, каалабасың өбөсүн десе, анда бул мажбурлоо болот. Түшүнүктүүбү? Анан эми арам деп айткандары бар. Бирок хамбали мазхаб, башка мазхабтарда, ханафи мазхабтын өзүндө деле ошол адепсиздик катары бааланат дейт, бирок ал арам дегенге чейин барбайт. Арам нерсе башка. Айыз учурунда кошулса, артында кошулса, нифас учурунда кошулса, же болбосо талак берип калып зына боло турган болсо, булардын баардыгы арам эсептелет. Анан калган нерселер ошол арам эмес. Шариятта болот же болбойт деп айтылынат да фатва берилгенде. Анан макру деген сөз адепсиздик, мисалы үчүн, ал жанагыдай кээде ооруп аткан учурда деле макру болуп калышы мүмкүн. Өтө катуу температура болуп аткан болсо, анда эмне бири бирине кыжаалатчылык кылбасын деген сөз. Ошого минтип айтып коюңчу деп микрофон катары пайдаланганга өтпөйт ал бизге. Биз өзүбүздүн оюбуз бар, пикирибиз бар адамбыз. Айтабыз билгенибизди. Анан бирөө келип ушинтип айт десе эле айта бере турган адам эмеспиз баардык нерседе эле. Орозодо аялы менен кошулса болобу дейт. Болот. Илгери болчу эмес экен, исламдын башында. Кыйын болчу экен да. Анан кийин боло турган болуп калган. Куранда өкүм келген. Эми кошула бергиле деген. Ошон үчүн ооз ачылгандан шамдан кийин шамдын азанынан баштап багымдаттын азанына чейин боло берет. Аялдар гусул кылганда чачы экөө болуп өрүлсө кандай болот, суу толук тийиш керекпи дейт. Аялдын чачы узун болуп, шарияттык иш болгонго чейин чачы өрүлүк болсо, чачы өрүлүү абалда шарияттык иш болсо, гусул алганда чачты жуубай эле коет. Чачтын түбүндөгү баштын териси бар го. Баштын терисине толук суу жетиш керек. Анан чачтын узун болуп турганын сылап, момундай кылып туруп, чачты мындай сылап туруп, бир сыйра мас тартат, баштан аяк ошол болот. Бирок башы бошураак болуш керек ичинде. Катуу өрүп алса тийбей калат. Айтор баштын терисине толук суу жетиш керек, анан калган. Анан чачы жазылык болуп, анан кийин өрүп алса, чачын жазыш керек болот. Шарты гусул болгонго чейин, жунуп болгонго чейин чач өрүлгөн болуш керек, чачын жазбай туруп жуунса. Кийин жазып алса боло берет. Түшүнүктүүбү, урматтуу бир тууганым? Аялың менен үстүңү жабынбай кошулса болобу же сөзсүз жабыныш керекпи? Жабынып алган сүннөт болот. Жабынбай калсаң, андан арам күнөө болуп кетпейт, бирок кокустан камера коелу деп калса, тартып алат жаман да. Ошого жабынып алган жакшы, сүннөт. Азыр ар жерде камера бар да, чынбы? Ар жерде камера бар. Мен үйдө жок болуп калган кезде жолдошум экөөбүз жаткан төшөктү досуна салып бериптир. Анан мен түшүндүрүп айттым, эри катынын төшөгүн бирөөгө салып берсе болбойт деп. Себеби уккан жайым бар болчу. Жакында дагы жолдошум унутуп калып, бир тууган кайнеме биз жаткан шешепти алып салып берип коюптур. Аябай жиним келди. Эртең менен жумуштан келсем, кайнем мен жамынган төшөктү жамынып алып уктаптыр, уруксат сурабастан. Эгер эркек мен аялдын төшөгүн, жаткан шешебин бирөөлөр жаткан жатпаш керек болсо, жакшылап түшүндүрүп коюңузчу, анткени кайним да, жолдошум да болуп турушат дейт. Төшөк эчтеке болбойт. Маселе, бир комната үйдө кайны менен жеңе чогуу жашаганга болбойт. Жеңенин бир саны кайнысыники деген сөз туура эмес, арам, жок нерсе, ал пасттардын сөзү. Анан эми жанагы төшөк дегенде, музыканы өчүрүп койсоңор, бул без музыка эле айтабыз. Маселе, жанагы маселе каерден? Пайгамбарыбыз эгерде бир аял алма жеп аткан болсо, эркек келсе, ошол аял тиштеген жерди алманы берсе, ошону эркек жебесин дейт да. Эмнеге, билесиңерби? Ошону элестетип алып, кийин ашык болуп калбасын деген сөз. Анын төшөгүн жамылса, жытын жыттайт да, анан ошону көзүнө ар нерсе келип, түшүнө келип, анан ошо издеп, анан кийин иши деп, анан издеп жүрбөсүн ошону каякта экен деп, овчаркадай болуп. Ошон үчүн болбойт. Эми эмне кылабыз? Эми сиз жакшылап жууп, күнгө жайып, силкип силкип, саба менен уруп, анан жата бересиз, бирок жууп алыш керек болот. Ошондой туура болот, урматтуу бир тууганым, анткени аялдын жыты бар, эркектин жыты бар. Бирөөнү кийин бирөө жыттаса, ошого ашык болуп калышы мүмкүн, анан барып көп нерсе бузулат. Ошон үчүн тартип болуш керек, тартип. Ал туура, укканыңыз туура, бул туура маселе, бирок жуугандай маселе ордуна келип калат, жакшылап жууп бериш керек. Жума күнү аялы менен кошулса болобу дейт. Суткасында 6 күн, 7 күндүн баардык күнү кошулса боло берет, 24 сааттын баардык саатында кошулса боло берет, 60 мүнөттүн баардыгында кошулса боло берет. Болгону кошулуп отуруп намаз кылып калбаш керек. Ошо жумага бара турган пайтын алыш керек ушу. Орозо күнү күндүзү кошулса болбойт. Жаш түндөсү боло берет, ошо менен ооз ачсаң деле болот.